Жанагы Руслан Кыдырмышев азыр депутатпы? Жок. Депутат эмеспи? Депутат эмес. Ал байкени актер катары көрүп атам, эки кинодо көрдүм да. Актер болуп кетсе керек да. Ошо эки кинодо көрдүм. Аят 4тү тартыптыр чыгып. Иштеп, иштеп алып кетип калышты да. Ал байке кеңешчи болуп жүрдү президенттин бир учурда. Анан бирок ошондон кийин жок го дейм. Азыркы учурда билбейм эми, негизи оор эле болуп калды ММАгечи кайтышы да оор го дейм. Анткени мен акыркы учурда мына бир кинону да көрдүм, аяктан ошол ММАге. Аят 4тө да ошентип коюптур го. Көрдүңөрбү? Ошону туура эмес сүйлөп койт, туура да. Жакшы да мындайчы кинолору. Азамат Арыков. Просто ММА биз эми, мисалы үчүн, көчөдөн бирөөнү тоноп элебиз. Бокста делечи, мисалы үчүн, бокста деле ал эмес, күрөштө деле мына сүзүп ийсе каш айрылып кетип атат го. Мен даже антип кашым айрылган бой болгон эмес да. Айыргам только дейсиң. Жок, мисалы үчүн, күрөштө минтип ийгенде айрылып кетип атат го. Мен даже бойдо мушташып атып туруп андай айрылган эмес да. А бокста только баш курат, мисалы үчүнчү, бирдей эле да спорт да бул делечи. Бул Спорт Хаб, биздин Спорт Хаб. Спорт Хаб, биздин Спорт Хаб.